Арбаңыз урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз союкулук менен күрөшүү улуттук коопсуздук менен барабарбы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу укук коргоочу Динара Ошорокунова айым. Динара айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Мына кечээ УКМК тарабынан азыр эфир талкуу башталаарынын алдында көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетейин. Динара айым, техникалык мүмкүнчүлүктөргө байланыштуу биз менен азыр аудио байланышта болуп жатат, анда талкууга өтсөк. Кечээ УКМК тарабынан Бишкек шаарында 10 союк кана табылып, 70 кыздын сүрөттөрү, алардын персоналдык маалыматтары коомчулукка баягы кеңири жарыяланды да. Анан маселенин баягы моралдык жагын караудан мурда укуктук жагын талкууласак, Динара айым, мыйзамды интимдик кызмат көрсөткөн кыздар бузуштубу же улуттук коопсуздук кызматыбы? Эми бул жерде мындай да, баары тигинтип однозначно айта албайсың кимиси бузганын. Биринчиден мындай да, бизде союкулук боюнча кылмыш кодексте атайын белгилер бар. Бирок ошол союкулукка тартып, ошону иштеткен, союкулукту жасаткан адамдарды ошол жоопкерчиликке тартылат. А союкулук өзү ошо кыз келин болобу, ким же эркек бала болобу, аларды эксплуатировать этип аткан адамдар жоопкерчиликке тартылыш керек. Бирок алар өзүлөр, эгерде алар деген боюна жеткен адамдар болсо, 18ге толгон же 19ка толгон адамдар болсо, ал эми алардын жеке иши. Бирок негизи бизде деген Кыргызстанда уже көп жылдан бери союкулук боюнча эми баягы укук коргоо органдары, милициялар кармап, беттерин көргөзүп, коомчулук кайра дуу жаратып, коомчулукта бир суроолорду жаратып, анан кийин легализация кылыш керек, жеткириш керек, жемуш керек, жоопкерчиликке тартыш керек деп ошо менен кайра эле жабылып эле, анан кайрадан эле ошентип эле бир притон ачылып, бир притонду ошо камаганда эле кайрадан эле ошо суроолор чыгып эле баягы коомдо талкуу башталып эле, анан кайра эле ошонун баары эле токтоп калып атат. Мамлекет, өкмөт ал боюнча кандай иштерди жүргүзүп атканы түшүнүксүз. Мындай да, баягы профилактика болуп атканын биз билбейбиз, анткени маалымат жок. А жоопкерчиликке тартып, баягы эме ошо камап, аларды кармап, сүрөткө тартып чыгарып атканы ошону эле билебиз да. Анан эми ошол көп жылдан бери эле уланып келатат. Ошол эмне үчүн чечилбей атканы биз түшүнүксүз. Ошол эгерде укук коргоо органдары алар менен иштеп, ошол союкулукту жоюп атабы, камап аткандан кийин ошо притондорду жабып атабы, эмнеге кайрадан кайталанып атканы бизге билимсиз да, биз түшүнбөй атабыз ошону. Ошондуктан бул биринчи. Экинчи, кечээ ошо УКМК баарын кармап, баягы кыз келиндердин беттерин ачып, алардын паспорттарын, алардын ата энелерин паспорттарын, ата энелерин аттарын жазганы, мен ойлойм, бул деген туура эмес. Бул деген абдан бир кандай абдан өгөй бир зөөкүрдүү иш болуп калып атат да. Анткени бул кыз келиндер негизи эгерде притондор жок болсо, аларды акча төлөгөн клиенттер жок болсо, союкулук деле болбойт болуш керек. Бул биринчиден. Экинчиден, мен ойлоп атам, көпчүлүк ошол кыз келиндер, кармалган кыз келиндерди эгерде сурасак, алар деген башка жумушу жок, жумушсуздук. Бизде мындай жакшы төлөгөн жумуш жок, аз. Анан кийин көпчүлүк келин кыздар деген билими жок, же бир кандай ошол бир жакшы ишти жасаганга ошондой бир тажрыйбасы да жок болгон үчүн, мен ойлойм, айласыз ошол жерге барып атат да. Анан эми ошонун баарын тең, бул социалдык көйгөй. Бул социалдык көйгөйдү жалгыз ошолордун сүрөттөрүн чыгарып, алардын ата энелерин шылдыңдаган менен бул токтобойт, бул чечилбейт, эч кандай чечилбейт. Ошондуктан мен ойлойм, УКМК кечээ ошентип аларды чыгарып беттерин көргөзгөнү туура эмес, анткени
ан менен булар деген проблеманы чечкен жок, аларды сойкулукту жасаганга токтоткон жок. Бирок аларды эми бирөөлөр таанышкандары шылдыңдап бир кандай аларга каршы бир зордук жасаганга ошо түрткү болуп атат. Анан эми аларга дагы ошондой кыздар, келиндер алар биздин Кыргызстанда жашагандан кийин биздин Кыргызстан кичинекей баары бири бирин тааныган үчүн ар кандай нерселер болуп кетиши мүмкүн, коркунучтуу нерселерчи. Алардын баарын тең ошонун баарын УКМК ойлонуш керек болчу биринчиден, эң биринчиден. Экинчиден ошол эле массалык маалымат каражаттар ошол видеону тараткандар, мен ойлойм, алар дагы туура эмес кылышты. Анткени бул этикага, эч кандай этикага жатпайт, журналисттик этикага да жатпайт. Анткени ал жерде персоналдык бүт бети эми паспорттору болгон үчүн анын баарын тең таратуу бул туура эмес. Бул деген өзүнчө дагы ошол мыйзам бузуу, укукту бузуу. Ошо мыйзам бузууду атпайсызбы? Эми мына ошол персоналдык баягы маалыматтар бул мыйзам менен корголгон ар бир жарандыкы, анан УКМК өзү мынтип бузуп атат, анан келип мына массалык маалымат каражаттары ачык ашкерелеп жазып атышат. Бул эми мыйзам алдында жооп бериши керекпи? УКМК дагы ошо тараткан кызматкерлер ошол массалык Аны маалымат мен айта алат каражаттары. экенмин, мен ал боюнча юрист эмесмин, бирок негизи журналисттер ошол эле персоналдык маалыматты коргогон, билбейм кайсы биздин мамлекеттик орган бар, ошолорго кайрылышы керек. Негизи бул туурабы же туура эмеспи, кандай жоопкерчилик каралат, эми аны айтышы мүмкүн. Бирок мен ойлойм, азыркы абалда УКМКга эч ким каршы эчтекени айта албайт. Анан улуттук коопсуздук кызматы мындан баягы бир аз убакыт мурда эле жанагы ошо Бишкекте дагы бир чет элдиктерге интимдик кызмат көрсөткөн сойкуканан аныктап коомчулукка чыгарган да. Анан бул багытта жүргүзүлгөн иш чаралар коомчулукта бир суроо жаратып атат. Сойкулук менен күрөшүү УКМКнын ишиби дегенчи, сиздин оюңуз кандай? Ооба, менде дагы ошондой суроо бар. Негизи мурун сойкулукту ошол сойкулук менен күрөшкөн бул милиция, укук коргоо органдары болчу, МВД деп коелук. Эмнегедир анан качантан бери УКМКдагы ошол сойкулук менен күрөшүп калган мага түшүнүксүз. Анткени УКМКнын абдан көп өзүнүн функциялары бар, анын ичинде ошол эле коопсуздук маселеси, улуттук коопсуздук маселеси. Бирок ошо сойкулук көбүнчөсү бул деген укук коргоо органдардын, милициянын функциясына кирет деп ойлойбуз да. Бүт башка өлкөлөрдө бизде деле, мен айтып кеткендей, мурун деле анын баарын тең ошол милициянын кызматкерлери иштечи, ошол жанагы притондорду кармап, эме кармап барып текшерип, анан кийин ошо сойкулуктарды кармагандар. Анан эмнегедир УКМК бүт өзүнө абдан көп функциялардын баарын жүктөп атканы түшүнүксүз. Бул баягы бир монстрга айлангандай эле болуп атат да. Эми УКМК бизге деген өзүнчө эле бир просто отдельный бир мамлекет болуп калды да, баардык проблемалар менен УКМК эле иштеп калды. Анда деген, эгерде УКМК бүт көйгөйлөр менен иштеп атса, анда калган мамлекеттик органдар эмне үчүн кантип айтсам, эмнеге алар өзүнүн акчасын алып атат? Ооба, Анда аларды жоюш керек. Ооба, анда ооба, аларды жоюш керек, жоюш керек. Мындай биз түшүнүшүбүз керек. УКМК эмне иштерди жасайт, ИИМ кандай иштерди жасайт, анткени түшүнүксүз. Прокуратура кандай иштерди жасайт, бизде баары тең аралашып кеткен. Келип эле кимиси эмне менен жасаш керек, ким эмне менен алектениш кереги түшүнүксүз көпчүлүгүнчү. Ошондуктан баягы коомчулукта, баягы эми конституция турат, мыйзамдар турат, мамлекеттик органдар турат, өкмөттөр турат. Ошондуктан коомчулукта ошондой суроолор жаралып атат да.
кимдики кайсы функциясы бар, анан ким кайсы функциясы ошо иштетет. Эмнеге УКМК азыр бир кезде эле дагы соркулук менен дагы күрөшө баштады. Милициянын кызматкерлери кайда? Алар кайсы жерде жүрүшөт? Алар эмне кылып атат? Түшүнүксүз. Бул биринчи, анан экинчи. Сүрөттөр чыгарылды, макул. Эми дагы кайсы кандай чаралар көрүлүп ошо менен соркулук жоюлуп калабы? Эмне деген иштер болот? Ал ишти ким жүргүзөт? УКМК жүргүзөт. Ким жүргүзүш керек? Ошондой көп суроолор бар да. Бул биз деген баягы эми бул жерде биз түшүнүшүбүз керек. Азыр коомчулукта дагы экиге бөлүнүп атат. Көпчүлүгү айтып атат, мына бул кыздарды деген жоопкерчиликке тартыш керек. Кыргыз улутту уят кылып атат деген баягы. Анан башка дагы диний маселелери. Экинчи жакты булар деген баягы сойкулукту жасаган адамдарды эмне коргоп атат деген ошондой да эмелер жарап атпайбы суроолор. Жок, бул жерде сойкулукту эч ким коргогон жок. Бул жерде көпчүлүгү ошол жанакы жеке адамдарды, алардын укугу, алардын абийири, эми алардын өзүнүн иши, бирок эмнегедир биз деген анын баарын тең чыгарганда ошо менен баары чечилип кетип ыймандуу болуп калабызбы? Анан кийин баягы тыюу салганда, тыюу салыш керек же легализация кылыш керек деген да чыгып атпайбы азыр талкууда? Эми легализация кылганда, легализацияга биз жасай албайбыз, анткени биз андай тажрыйбабыз жок. Биз Советский Союздан чыкканбыз, бизде секс да болгон эмес, ошон үчүн проституция да болгон эмес деген мындай сөздөр да болот да. Экинчиден, эгерде тыюу салыш керек деген. Эми тыюу салганда мындай нерселерди биз мына көрүп атабыз. Көп жылдан бери бул маселе чыгып атат, бирок чечилген жок. Демек, бул маселени биздин мамлекет чече албайт экен. Чече албайт экен. Только гана жанагы жоопкерчиликке тартып эле, сүрөттөрүн тартып эле чыгарып коюп атат да. Жанагы планды жасатыпчы, мына биз күрөшүп атабыз деген. Бирок тыюу салганда бул жерде ошол тажрыйба да керек, бул жерде көп мындай талкуу болуш керек. Тыюу салганда дагы көпчүлүгүндө бул соркулук тыйынып кетпейт, жоголуп кетпейт, ал деген подполиеге эле кетет. Азыр деле ошол подполиеде жүрөт. Анан биз көргөндөй көп жылдан бери бул подполье иштеп атат, эч ким аны камаган менен жой алган жок. Ошондой болуп атат да. Ошо жана биз айтып атпайбызбы, мына бүт баары менен алек болуп атат азыр УКМК депчи. Ошо майда барат жана ички иштер министрлиги дагы башка ведомстволор алып барып турчу иш менен УКМК алек болуп атат деп. Ал ошо майда барат иштер менен алек болуп атып, чыныгы улуттук коопсуздук коркунучта калбайбы, жаралбайбы? Өзүнүн чыныгы функционалдык алдысына коюлган максаттарды аткара албай калбайбы, көз жашында калып калбайбы деген суроолор толуп атат да. Мен билбейм, аны деген көпчүлүгү ошол сойкулук менен күрөшсө эле аткара албай калат деп айта албайм аны. Биз баарыбыз тең көрүп аткандай, УКМК азыр деген абдан көп офистерди ачып атат, кызматкерлери абдан көп. Балким ошол эмне кыларын билбей ошол көп офистер. Ошондуктан баягы башка мамлекеттик органдардын функцияларына ийилишип ошолордун иштерин да аткарып калып атат. Анткени офистер көп, кызматкерлер азыр көп болуп атат, офистер ачылып атат. Бирок негизи эмне үчүн ачылып атканы, кандай функциялар болуш керек, эмнени жасаш керек дегенин биз билбейбиз. Ошондуктан балким ошондой да болуп кетип атат. Бул жерде эмнен сураш керек? Бул жерден прокуратурадан сураш керек. Анткени прокуратура бул деген мыйзамдуулукту көзөмөлдөгөн орган, ошолордон сураш керек. Негизи ушул иш, бул кимдин иши, бул кимдин функциясы? Соркулук менен күрөшүү, анан соркулук менен ушинтип күрөшөбү? Ушинтип күрөшкөндө чын эле жоюлабы? Көп жылдардан бери көргөзүлүп атканда жоюлган жок. Балким мындай нерселерди мындай ойлонуп башкача жасаш керек.
башкача жасаш керек. Бул жерде көпчүлүк биз кайрадан айтып аткандай кыз келиндер аяка аргасыз айласыздан барып атканы балким ошол. Бул жерде ошондой анализдерди жасаш керек да, негизичи анализдерди жасап анан кийин эми эң негизги биз мына көрүп атабыз, кыз келиндерге көбүрөөк билим бериш керек экен. Анткени ошо билимсиз эрте турмушка чыгып кетип, ажырашып кетип, балдар менен калып, аларга деген тамакты кантип берерин билбей, аларды кантип багарын билбей, балким ошого чейин барып атат. Балким ошол кыздарга наоборот жардам бериш керек. Ошондой кыз келиндерге жардам бериш керек, ошо сойкулукка барбагандай кылыпчы. Вот ошолорду, ошондой суроолорду көтөрүш керек да. Ошол деген андан генофонд Ошо негизи өлкөнүн генофонду, биздин генофонд негизи вообще жумушсуздуктун проблемасы, ошолордун баары тең талкууланыш керек. Анткени союкулук мындан ошонун себептерин табыш керек да, себептерин. Азыр ошол кыздардын, аялдардын деги эле биздин өлкөдөгү укуктарын корголушу жөнүндө дагы талкуу жаралып атат. Анан мына 24 ноябрда Бишкекте дагы бир үрөй учурган окуя болду. Эртең менен мектепке бараткан окуучу кызды бир белгисиз адам зордуктоого аракет кылыптыр да. Анан окуя саат 8:30 чамасында Бишкектин чок ортосунда, могу Жебек жолу Манас көчөлөрүнүн кесилишинде болду. 15 жашар кыз каршылык көрсөтүп бошогон соң баягы зөөкүрдү тартып алганга да жетишиптир, үлгүрүптүр. Азыр ошону көрсөк андайын анан суроого өтөйүн. Мына бул тасмадагы адам азыр издөөгө алынганы маалым болду. Деги эле акыркы жаш балдарга, аялдарга болгон зордук зомбулуктун күчөшүн эске алганда укук коргоо органдарынын иши баягы кескин сынга алынып жатат да. Анан зомбулук менен күрөшүү багытында иш алып баруунун солгун болушу кандай себептерге байланыштуу деп ойлойсуз? Кайрадан кайталап коюңузчу, кечиресиз. Мына зомбулук менен күрөшүү багытында иш алып Акыркы баруунун зомбулук менен күрөшүү багытында иш алып баруунун солгун болушу бул кандай себептерге байланыштуу деп ойлойсуз? Укук коргоо органдарынынчы. Эми бул жерде чынында эле айтсак, баягы зордук зомбулук көбөйүп атат, андай негизи. Мен ойлойм, бул жерде кайрадан мамлекет өзү, мамлекет органдардагы кыз келиндерге жардам бербей, ушундай зомбулук зордук болуп атканда көпчүлүктө мага бир кантип айтсам, кечээ ошол кечээки окуя бул дагы кайра эле ошол кыз келиндерге каршы нерселер болуп атат да, каршы иштей болуп калып атат. Эмнегедир бизде ошол мамлекет өзү орой мамиле жасаган үчүн кыз келиндерге, негизи балдарга орой мамиле жасап, ошол зомбулукту токтото албай, бирок кээ бирде өзү эле күчөтүп койгондой болгон үчүн мен ойлойм, ошон үчүн коомчулукта дагы ошентип ошондой зомбулук өсүп атат да, өсүп атат. Анткени күчөп кетип атат, күчөп кетип атат. Анткени бул жерде биз көргөндөй кайрадан эле кыз келиндерге бир орой мамилелердин баары жасалганы, мамлекеттин өзүнүн позициясы дагы түшүнүксүз болуп атат да. Кыз келиндерге жардам бере алабы, зомбулук зордулукка чын эле ошондой каршы күрөшү барбы, кантип кандай профилактикаларды жасап атканы. Анткени ошол эле кайра эстесек, кечээки УКМКнын видеосу чыкканда мына ошол эле соц тармактарда көп суроолор жаралып атканы, анын ичинде жанагы Асель деген келин баягы бутун мурдун оозун кесип кеткен күйөөсүн, ошол боюнча бир дагы реакция болгон эмес мамлекеттик органдардан. Реакция болгон эмес. Анан эми баягы баары тең салыштырып атат да, мындай болуп атканда, мондай учурда мамлекет органдары кантип өзүн алып барып атат,
мындай учурда кандай жасап аткан, ошонун баарын көргөзгөндө мынтип эгерде карасак, салыштырсак, мамлекеттик органдар көпчүлүгүндө ушундай зордук зомбулук болгондо аялдарга жакшы жардам бере алышкан жок. Бирок ошол аялдар бир мыйзамдарды бузганда аларды барып кармап, алардын бетин ачып, мисалы ошол эркектерди там жака каратып туруп сүрөткө тартып атат. Алардын беттерин ачкан эмес. Бул эмнеге? Эмне үчүн? Анткени бул жерде кайра мыйзамдын алдында, ошол эле жоопкерчиликтин алдында биз теңсиз болуп атабыз. Теңсиз. Теңдик жок болуп атат. Тең эмеспиз. Ошол жерде мамлекет дагы ошол тең эмес, тең эмес дегенибизди көргөзүп атат да. Аял кишини оңой корккой бетин ачып алардын ата энелерин жарыялап, бирок ошол эле учурда ошол эле сутенерлордун беттерин жаап, бир дагы ошолордун союкмуктарга келген клиентти бирөөсүн да кармап ошону көргөзгөн жок. Мына ошол жерде биз көрүп атабыз, баягы алсыздарга кыйын, анан кийин ошол эркектерге булар келип андай мамилелерди жасаган жок. Ошондой эле келиндерге жасап аткан мамилени эркектерге башкача да. Ошондуктан бул жерде биз баягы мынтип айтсам болот, баягы теңсиз болуп атабыз. Ошо кош стандарттуулук жөнүндө кеп кылсак, мына кош стандарттуулук болуп атпайбы бул жактачы? Мына көбүн эсе зомбулукка кабылгандарга жардам, психологиялык жардам, юридикалык жардам берип алардын укугун коргоп келген бул баягы бейөкмөт уюмдар болот да көбүнчө. Алар чынында баягы масштабдуу иштерди алып барып келе жатышат өлкө аймагында. Анан бирок ошол коммерциялык эмес уюмдардын ишин көзөмөлгө алуу аракети азыр мамлекет тарабынан баягы күч алып атат да. Анан Жогорку Кеңеш жакында биринчи окууда баягы чуулгандуу чет элдик өкүлдөр тууралуу мыйзам долбоорун кабыл алды. Ал ортодо бүгүн ошо мыйзам долбоорунун башкы демилгечиси болгон депутат Надира Нарматова буу каржылаган Бириккен улуттар уюму каржылаган конференцияда Женева шаарында жүргөнү маалым болду да. Соц тармактардын колдонуучуларынын бул эки жүздүүлүк деген пикирлерине кошуласызбы? Ошо кош стандарттуулук саясаты дагы эле эки жүздүүлүк деген. Кош стандарттуулук саясат болуп атат, болуп атат. Мына мен азыр бир мисал эле көргөзүп айтып кеттим. Бул ошол кантип айтсам, бир позицияны өзүнүн позициясындагы тең баарына бирдей карабай, ушул ар бир мынтип айтам, кыз келиндерге бир башкача, ошол эле эркек адамдарга башкача, коррупционерлерге башкача, ушу көп эле нерселер болуп атат баягы адамдын нааразылыгы. Бирок эми анын баары тең айтылган менен эчтеке, мындай эч проблема чечилген эмес, чечилбей атат. Анан эми бейөкмөт уюмдар деген албетте алар деген иштеп атат. Азыр мына кечээден бери канчаны, биринчи күндөн баштап 16 күндүк баягы кампания башталды да, против семейного насилия деген. Ал мен ойлойм, вот ошол жерде ушундай проблемалар көтөрүлүш керек. Кечээки видеодагы ошол 16 күндүк кампанияда дагы талкууланыш керек. Анткени бул дагы өзүнчө, мисалы ошол кыздарга зордук зомбулукту күчөтүү бир түрткү болуп атат да. Ошон үчүн ал жөнүндө айтылыш керек. Баягы эле мамлекеттик органдар барып ошондой 16 күндүк кампанияда кооз сөздөрдү сүйлөп, баягы ачып коюп кетип калбай, бирок чын эле ошондой маселе бар. Мамлекеттик өзүнүн кантип айтсам, баягы двойной стандарт боюнча позиция болуп атат. Аялдарга бир мамиле, эркектерге башка мамиле, бир мындай тең болбой атат да, тең болбой атат. Анткени конституция боюнча биз баарыбыз теңбиз, биз баарыбыз адамбыз, баарыбызга деген бир мындай тең мамиле жасалыш керек. Бирок тилекке каршы андай болгон эмес. Эмне үчүн андай болуп атканы, мунун баарын тең ошол компанияда сүйлөшүш керек ушундай. Анан эми мамлекеттик органдардын алдына деген ушул суроолор коюлуш керек да. Мен ойлойм, көпчүлүк азыр биз деген баягы эми укук коргоочулар, анан коомчулук өзүнүн уже пикирин айтты, билдирди. Бирок биз деген мамлекеттин позициясын уга элекпиз.
ошол эле сойгулук жөнүндө, ошол эле видео жөнүндө, ошол эле персональный данный жөнүндө, башка башка азыр сиз берип аткан суроолор жөнүндө биз деле ошонун баарын уккубуз керек. Динарем, ушу бүгүнкү талкуубузга тиешелүү акыркы сурооң болсун. Баягы өз оюн ачык айткан жарандарды, жана активист, журналисттерди камоо, жоопко тартуу күч алды. Анан бийликке сын пикир айткан жарандар улуттук коопсуздукка коркунуч туудурабы? Ошол эле мисалы үчүн сойкулар туудурабы деген суроо Жок. болуп атпайбы? Ошондой эле бул эми сын пикир айтпасо туудурбайт да коюп. Сын пикир деген эч качан улуттук коопсуздукка коркунуч жаратпайт. Наоборот, көпчүлүк ошондой ачык айтылып, сын пикирлер ачык айтылып, ошол жерде талкууланып, баягы бир чечимге келсек же чечимге келбегенде деле хотя бы айтылып талкуу болгону, бул көпчүлүк ошол улуттук коопсуздукка жардам берет. Аны бекемдетет. Бекемдетет. Анткени бул жерде биз баарыбыз тең бир улутпуз. Баарыбыздын ушул көйгөйлөрдүн баары тең бизди деген тынчсыздандырат. Биз баарыбыз тең ал көйгөйлөрдү көрүп жүрөгүбүз ооруйт. Бирок биз ошонун баарын тең чогуу талкууга салгыбыз келет. Ошону деген мамлекет менен чогуу талкуулашыш керек. Бирок тилекке каршы биз деген азыр ошол абалда мындай болуп калды да, коомчулук өзүнчө баягы баягы критиканы жасап аткандарды камагандан кийин коомчулук дагы баягы коркуп, көпчүлүк ошол сын пикирин дагы катуу айта албай калды, ачык айта албай калды, коркот. Бул туура эмес. Ошондуктан бул жерде кайрадан биз деген ошол ситуацияда көпчүлүк ошол УКМКга эле башка мамлекеттик органдарга дагы айтышыбыз керек, президентке дагы жеткириш керек. Негизи көйгөйлөр көп. Бул көйгөйлөр деген алар жалгыз эч качан чече албайт. Ошондуктан бул жерде алар деген жарандарга таяныш керек. А жарандар алар деген дайыма өзүнүн сын пикирин айтып туруш керек. Ачык, коркпой. Ошондой болуш керек. Ошондо гана биз баарыбыз өнүгөйт. А то бизде деген азыр мындай болуп калатат да, оказывается жарандардын баары тең эчтекени билбейт экен, түшүнбөйт экен, жалгыз эле ушул мамлекеттик органда иштеген адамдар эле билет экен да Кыргызстанды кантип өнүктүрөт керек. Андай болсо деген биз уже давно өнүгүп кетиш керек. Бирок тилекке каршы андай болду. Рахмат Инерже бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегибизге. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсин сала кетсек, бүгүн маегибиз ушу сойкулук менен күрөшүү улуттук коопсуздук менен барабарбы деген теманын алкагында болду. Эфирибиздин коногу укук коргоочу Динара Ашыраканова айым болду. Техникалык мүмкүнчүлүктөргө байланыштуу Динара айым биз менен аудио байланышта болду. Динара эже, сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ал эми Рахмат, көрөрмандар силерге менен дагы ийгилик. рахмат. Эскерте кетсек, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыга бермекчи. Көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Рахмат. Саламатта.